Милуоки заслужили. Туугандар, бизде кезектеги объектибиз бүттү. Бул жак жер үй, аянты 196 метр квадрат. Трассаларыбыз ушундай кетти дизайн проект менен. Бизде бул жакта эки щит болот: слаботочный жана силовой щиттер. Ушундай болуп тартылды кабелдери. Бул бизде биринчи этап. Бул үй негизи үч этапка бөлүнөт: эки этап черновой, бир этап чистовой этап болуп, ушундай кетти кабелдер. Холл полностью по проекту, по дизайн проекту болду. Үйдүн баары кабелдер вертикально түшкөн, почти баары эле ушундай тартылды. Силерге деле электрика кызматтары керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Силерге деле коопсуз жана сапаттуу кылып жасап беребиз.